Код курулуш компаниясынын колдоосу менен даярдалды. Кичинекей балдардын көбү тамак жебей ата-энесин кыйнайт. Апалар баласына тамак жедире албай ар түрдүү амалдарды ойлоп табышат. Кийинки убактарда баланын маңдайына телефондон мультфильм берип коюп, тамак жегизген учурлар көбөйдү. Бала эмне үчүн тамактан баш тартат? Келиңиздер, себептерин чогуу изилдеп көрөлү. Бизде илгертеден тамак аш адамга күч кубат берет. Канча көп тамак жесең, ошончо күчтүү болосуң, ден соолугуң чың болот деген сөздөр айтылып келет. Бөөктөр тамак жебесе да ооруп калат деп тынчсыздана баштайбыз. Ооба, тамак аш энергиянын негизги булагы. Бирок бул сөздөр кайсыл учурда өз маанисин жоготот, карап көрөлү. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өз хадисинде мынтип айтат: Ашказандын 3төн 1 тамак үчүн, 3төн 1 суу үчүн, 3төн 1 дем алууга арналуусу керек. Демек, ашказанды ашыкча эле тамакка толтуруп албай, организмге керектүү гана бөлүгүн кабыл алышыбыз керек. Өтө көп тоюп алуу тескерисинче ден соолукка зыян. Кыйналып баштагача тоюп алуу бул өзүн өзү уулагандык. Балдарыбызды дагы көп тамак жегенге эмес, сапаттуу азыктарды пайдаланып туура тамактанууга үйрөтүү зарыл. Бала дасторкондон туруп жатканда өзүн жеңил сезгидей абалда болушу керек. Ар бир дасторкон жайылган сайын аларды тамактанууга мажбурлоо туура эмес. Сиздин курсагыңыз ачканда балаңыздын курсагы ача элек болушу мүмкүн. Тамак же, дагы бир аз же деп кыйнай берүү баланы ого бетер жадатып жиберет. Эгер каалабаса кийинки тамактанууда сөзсүз курсагы ачып калган болот. Өзү эле дасторконго отуруп тамактана баштайт. Же болбосо улам-улам тамак жейм деп өзү эле айта баштайт. Баланын ойлонуусуна, өз ачкалыгын сезүүсүнө, тамактанууга аракет кылуусуна мүмкүнчүлүк берүү керек. Айрым бөөктөр карды ачканын дагы сезбейт. Себеби ата-энеси ар дайым оозуна тамак салып турат. Өзү жегиси келсе, баласына да бере берет. Бул адатты таштаганыбыз оң. Дагы бир маселе, таттууну көп жеген баланын тамак болгон табиети жоголот. Ата-энелер өзүбүз биринчи бала айласа таттуу бере коюп жатып көндүрүп алганбыз. Кийин таттууну таштата албай балдарыбыз менен карама-каршылыкка баруудабыз. Болушунча 3 жашка чейинки баланы тез даярдалуучу азыктардан, химиялык заттар кошулган таттуулардан узак кармоо керек. Үйдө жасалган таттууларды жегенге көндүрүп, мүмкүнчүлүк болсо бала менен чогуу даярдаган жакшы. 3 жашына чейин чипсы, тез даярдалуучу тамактардан, таттуудан алыс өскөн баланын бул азыктарга көз каранды болуу ыктымалдуулугу азыраак болот. Бөөктөр табиятынан тамакты аз жечүлөргө кирет. Арык тамакты да аз жейт. Албетте, тынчсызданбай койбойсуз. Эмне кылуу керек? Баланын салмагына көңүл буруп, витаминдүү тамактарга басым жасоо менен баланын ооруп калуусунун алдын аласыз. Бала тамактанып жатканда жемелебеңиз. Төгүп чачып, кашыкты туура эмес колдонуп жатса, ошентип кантип жемегиле. Тамакты сүйлөбөй же дегендин ордуна акырын көрсөтүңүз. Кагып силке бербеңиз. Маанайы бузулган баланын чоңдор сыяктуу эле табиети жоголот. Көпчүлүгүбүз бала тамак жесин деп алаксытып мультфильм коюп берип, оюн аркылуу курсагын тойгузабыз. Көнүп алган бала тамакты жөн берген учурда кызыксыз болуп жегиси келбейт. Мындай жагдай жаралбаусу үчүн эң башынан тамакта алаксытпай үй бүлө мүчөлөрү дагы телевизор көрүп, телефон чукулап тамактанбоосу керек. Деги эле балдарыбызга таштата албай жүргөн жаман адаттардын дээрлик көпчүлүгү ата-эненин өздөрүндө да бар болуп чыгууда. Андыктан бала эң алгач ата-энеден эмнени көрсө, ошону кылаарын унутпаңыз.